Хакасчанын түнүгүн Казанов калдыгы библиотеканын сторизи улуң ыйына саксынын кимнебен, өн пүйгүн анын улган ырына чоонубуздун кийбирлерин үгрөдөрү. Бүгүнкүнүн күнүн штубин жепсинзе, бизге баларыбыз карсылыгы керек, биз бузуз билчаткан эмени. Анын улар изенчим пустарынын баларын артыш берерлер. Иди биздин кийбирибиз, биздин шунубуздун штузу булганы ундулбуз. Анын үчүн библиотека сторизи биздин өбөккелерибиз штун тулдырызынын көз сылаган. Уландагы праанималарын сөбүрүзүнүн хады темнен. Иптасындагы ат булган сашынны иди оолго чазан, талагастын сидден хады конуган өргөн. Азыр ибжегине апшан аялдагы ос итпирган. Ол сикс булуңдук, изи асылча, достон шабыгын хыры хыя алша, иди үнөт нидилген. Келген кыздар ибсин көзүн эртип, андагы анималарын тизден Алена Ивандаева пост холуна шаян. Пост холунан эткеним бол, есть. Пост холунан эткенде магат бирай. Олардын көздөп библиотека сторизи Хакасчанын кийбирлеринин эршоктопча, өн хаяк салчы от инезине, мында педежек бар, искирглер арасында уланды оттамызы бизча. Мынын алынды хайда кипоздук көсөргөнөрүнө жок босхаранын көрүп аларга шарир. Алена Васильевна перпоздун күгүнеге акысылган. Бул кукланы иткем, чтобы неме тадыркүнүктө күст береги. Тадыркүнүк ирге тадыркүнүк 45 жылга жетпир гынул. Мен пузум кескен, менин тадыркүнүгүм и ул тигилик прай кибирлерден хади мунун алында тикшеңдер иди тигиликтер ул күнүк. Прай шыр бактары, прай иңмин немелери ирге кибирден, ну мунун алында хади чеңдер иди тигиликтер. Ол күгүнөктө кизип улгуларынан хада Харахустун халыгын ишылытып кинодо сурунура чыргам түшө өлтек устагызы. Жок жана керек бул фильм Казановкадагы Шонон Погдар кызы. Анын ушун мындагы улуу киши өлтек кызы аны көрөргө удашышы. Пост жерлерин, туганарын көрүп алса уларга угайыстык. Өлтек устагызына тизең анын ахартык өрүнүстүк. Анын тогузун панелге кызлар кишелер назар.